Мамлекетти тазалайсыңар, я, молодежь. На вас надежда, ну. Бабушкаларды ушинтип коюп. Меня, в общем, уложили на кровать, завязали, сделали инъекционную, как бы, инъекцию. То есть информацию никто не давал о моем задержании. То есть с утра узнали, что меня в РЦПЗ увезли. Милиция об этом молчала, скрывала информацию. Один раз укол сделали, после чего, как бы, я несколько раз терял сознание. То есть мы выясняем, что это был за препарат. И брали у меня анализы крови, мочи тоже, получается. Я не знаю, для чего. Кулешовду боюнча чечим кабыл алган сот. Сот чечим кабыл алган жок, аны сотко Сиз айтып атпайсызбы, 15 сутка камалып. Головановду айтып атам, Голованов. Кулешовду болсо кармап туруп эле психбольницага алып барып жаткызып, воздухта укол жасашты. Голованов боюнча. Кулешов жөнүндө биз айтып Сот атабыз. Головановду Кулешов боюнча боюнча эч сот сизге адвокаты түшүндүрмө бере жок, алат. Телефондорун алып коюшкан, эч кимге маалымат берген эмес, адвокаты жок, соттогон алардын укугу бузулган, алар укук коргоочу. Максим Кулешовду эч кандай соттун чечими жок эле психбольницага алып барган. Ошол боюнча биз министр билиш керек. Аны биз чыгарып келдик, аны биз чыгардык. Ошо врач айтып атат, кечээ алып келгенде анын эч кандай отклонениясы жок болчу, бирок милициялар текшерип бергиле деп зордуктап таштап кетти деп атат. Аныкы нормальный болчу деп. Мынакей, ошолордун баарын уксун. Эмнеге нормальный адамды алып барып туруп зордуктап психбольницага жаткызып коет? Хватит меня.